Шенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде «Кесиптеги дебют» аталышында студенттердин биринчи эл аралык форуму өттү. Иш чаранын максаты студенттердин филологиялык даярдыгын жакшыртуу жана таланттуу жаштарды алып чыгуу болуп саналат. Форумду Кыргыз мамлекеттик университетинин илим, эл аралык мамилелер жана инновациялар боюнча проректору Айгүл Чалданбаева ачып берип, катышуучуларга ийгиликтерди каалады. Сегодняшнее мероприятие имеет международный масштаб. Будут участвовать и преподаватели, и студенты других стран. Это в первую очередь Российской Федерации и Казахстана. Это очень важно. Почему? Потому что студенты должны обмениваться своими мнениями, должна проводиться научная дискуссия, они должны быть информированы, какие актуальные проблемы имеются на сегодняшний день в области филологического образования, фольклористики, конечно же, исторической, классической филологии, в целом русистики. Таким образом, значимость сегодняшнего мероприятия очень важна. Форумга Кыргызстандын жана чет өлкөлөрдүн жогорку окуу жайларынан коноктор, студенттер чакырылып, актуалдуу темада баяндамаларды жасашты. Андан соң Есенин атындагы Рязань мамлекеттик университетинин ректорунун тышкы байланыштар боюнча жардамчысы Сергей Бунин, Ярослав мамлекеттик университетинин орус филологиясы факультетинин деканы Жанна Гапонова, ушул эле окуу жайдын окутуучулары Наталья Меркулова, Павел Квартников жана Кыргызстандагы Россотрудничество өкүлчүлүгүнүн жетекчиси Альберт Зулькарнеев онлайн форматта чыгып сүйлөштү. Дорогие партнеры и коллеги, прежде всего, позвольте засвидетельствовать вам свое почтение и поблагодарить за приглашение к участию в этом значимом и интересном мероприятии. Иш чаранын алкагында Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын окумуштуулары, мектеп директорлору, студенттер баяндамаларды жасашты. Форумдун алкагында орус филологиясы факультетинин студенттери, Дзержинкадагы театрынын катышуучулары Александр Пушкиндин юбилейине арналган «Пушкин жана күз» аталышында музыкалык композициясын тартуулашты. «Кесиптеги дебют» аталышындагы студенттердин биринчи эл аралык форуму Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде орус филологиясы факультети тарабынан уюштурулду.